Ассалому алейкум, урматтуу Москвада иштеп жүргөн мекендештерим, саламатсыздарбы? Биздин көп бир туугандарыбыз, 80%ы таксиде иштешет, доставкада иштеген дагы менин бир туугандарым аябай көп. Лайн таксопаркы 4 жылдан бери элге кызмат көргөзүп, выкупка машиналарды алып берип, кызмат көргөзүп келет. Таксопарктын пайызы 2%, туугандар, күнүнө 99 рубль берсеңиздер дагы болот. Мындан 10-15 күн алдын Москваларга тартып кеттик элек, бул жерде өзгөчө розыгрыш башталды, адал розыгрыш башталды депчи. Ушул таксопаркка кошулган болсоңуздар, сиздерге билет берилет дагы, 2015 Солярис ойнотулат, кудай кааласа. Иштеген адамдардын баардыгы билеттери урнага салынат дагы, эми кимдин бактысы, пешенеси болгон болсо, утуп кетет. Жөнөкөй, адал, эч ким бул жерден акчага эч нерсе сатып албайт. Анан бул жерде буюрса автосервисинде арзандатуу башталды, аны дагы толугураак маалымат бере кетебиз. Мына агабыз, ассалому алейкум, кандайсыз, ден соолук жакшыбы, иштериңиз болуп атабы? Жакшы, рахмат. Бизди көптөгөн бир туугандар көрүп атат. Кандай арзандатуу баштадыңыз, кандай розыгрыш, дагы толугураак маалымат бере кетелик. Ассалому алейкум, туугандар, дагы бир жолу. Биринчи розыгрышка токтоло кетсек, 15 күн мурун жарыя бергенбиз. Розыгрыш азыр уланууда, 70 штуктай приз болот. Розыгрыштын шарттары: биздин таксопаркта иштеген водительдерге бирден билет беребиз, бекер, уже берип атабыз. Жаңыдан бизге уланган водительдерге дагы бирден билет беребиз. Андан кийин бизде иштеп жүрүп, өзүнүн артынан үч киши дагы алып келсе бизге, аларга дагы билеттерди беребиз, плюс алып келген кишиге дагы дагы билет берилет. Берилет, ооба. Ошондо шанстар көбөйөт. Негизи эле 70 штук приз болот, анын арасында алты телефон, наушниктер 10, видеорегистратор, телевизорлор бар. И главный призибиз бул 2015-жылкы Солярис, жакшы комплектациядагы Солярис болот. Анан, бир туугандар, ушул видеону группадан группага таратып коюңуздар. Жумушчулар керек, эң негизгиси кандай жумушчулар керек? Жумушчулардан автоэлектрик керек, ходовой уста керек, ходовой жасаган, и мотор усталар керек бизге ошол. Эгер Кыргызстандан көрүп аткан менин электрик, моторчу, ходовщик агаларым болгон болсо, билетин төлөп алып келе аласызбы? Алып келебиз, ооба. Көп сүйлөшөбүз. Видеолорду чыгарып атабыз. Кыргызстандан барганга тыйыным жок, сүйлөшсөк болобу деп мага жеке дагы жазгандар аябай көбөйдү. Кыскасы, жолдору бар. Жолдору бар. Биз өзүбүз деле, мына бир устабыз ошентип Кыргызстандан туруп, биз тааныган эмеспиз, бирөө аркылуу таанышып калдык, билетин алып бердик, бизге келди, азыр иштеп атат биз менен. Анан автосервисте аябай кандай жакшы мүмкүнчүлүк сиздерге, туугандар, аны дагы тааныштыралык. Эгер бул жерге келип, бир туугандарым, мына май алмаштырган болсоңуздар, могундай чектер сиздерге берилет. Эгер беш жолу май алмаштырылган болсо, алтынчысы бекер болот. Мисалы, мындай айтканда, Солярис эконом класстагы машиналар бир катарынан болот. Мисалы, экономдо иштеген болсоңуздар, эконом досторго деле сунуштасаңыздар болот, алар деле урдуруп кете берет. Аягында бактылуу инсан бекер алмаштырат демекчи. Эгер комфорт, комфорт, комфорт плюс, бизнесте иштегендер болгон болсо, сиздерге только бизнестегилер гана өтөт. Кыскасы, бир бизнес, бир эконом мондай кетпейт экен. Түшүнүктүү эле болду окшойт. Ошол ар бир келинип алмаштырылган майларга мондай көргөзүп коелук, печаттарды басып берет, баардыгы так даана болот. Кыскасы, алтынчысы белек ушул Лайн таксопаркынан, автосервистен. Анан дагы бир жакшы мүмкүнчүлүк: бул жерге келип унааңыздарды оңдоткон болсоңуздар, мен адрестерин жазып койдум, 11ден 11ге чейин сервис иштейт. 10%га арзандатуу, 10%га арзандатуу. Эгер 10 000 сомдук уста акы болуп кеткен болсо, 1000 рубль арзандатуу деген сөз бул. Анан кийин булар өздөрүнө запчасттар дагы сатышат, ходовка, майда чүйдө темир тезектин баары ушул жерде наличие бар. Эгер жок болгон болсо, Авторустан канча пайызга арзандатуу менен алып бересиз? Кээ бирки позицияларга 30%ке чейин болот, кээ бирине 10-15. 10-15. Ал жерде картабыз бар, максимально 30%. Бул жерге алып келип берет темирине? Бул жака заказ кылабыз, 20-31 саатка чейин задержкасы менен алып келип берет. Жакшы. Болбогондо өзүбүздө деле машинебиз бар, атайын ушул бир машина коюп койгонбуз запчастька депчи. Запчастька биз бир адам барып келе турган адамыбыз бар, алып келип берет. Жакшы, толук эле маалымат бердик окшойт. Түшүнбөгөн суроолор болсо, төмөндөгү номерларга чалсаңыздар болот. Ишиңизге ийгилик, ар дайым элдин кызматында боло бериңиз. Буга чейин дагы айтып калдыңыз, кайсы бир төрт беш шаарларда таксопарк ачып, элдерге бир Биз Ош жардам көргөзүп атабыз. Ош шаарында, Бишкек шаарында, анан Жалал Абад шаарында дагы эмгектенебиз, таксопарктарыбыз бар. Москвада анан? Москвада. Канча бир туугандарга машина алып чыгып бердиңиз выкупка, лизингке дегендей? Лизингке бир 20дай эле машина алып чыктык. Биз эми баштадык. Эми баштадык. Бир жылдай болуп калды. 20 машина алып чыгып бердик. Кутулгандардын арасында мына азыр 20 договорубуз бар алып чыккандар. Кутулгандардын саны бир жети сегиз киши бизден алып чыгып кетти машинени. Баары жакшы, то есть проблема болгон жок. Лизинговый компаниялар менен биз проверенныйлар менен иштешебиз. Выкуп алып чыкканда кидалово жок, алдамай жок, мындай айтканда, төлөмдөрүн так туура төлөйбүз. Ар бир договорду өзүнчө алып чыгабыз. Дагы бир нерсе айта кетүүчү нерсе: бизде лицензияларды, туугандар, жасайбыз. Лицензияларыбыз без оформления и с оформлением. Азыр акция жүрүп жатат. Негизи эле мындан нары ушундай акция катары эсептелинип, арзан баада беребиз. 1000 рубльдан айына лицензия жасап беребиз без оформления. Любой адамдын атында тура берет машина. Анан, туугандар, адреске жетип келгенде шлагбаум болот. Шлагбаумдан экинчи эшиктен төртүнчү этажга көтөрүлөсүздөр. Номерларга чалсаңыздар дагы болот. Көрүшкөнчө! Группадан группага тарата коюңуздар. Келерки видеолордон амандашканча! Ютуб аркылуу көрүшүп тура берелик ушундай кылып. Туугандар, анан дагы кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелер болуп, издеп аткандар болгон болсо, ишеничтүү адамдар таппай аткандар болгон болсо, мен Сүйүнөган номерлерин коюп коемун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 ай коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Альфардтар менен кенен кесир барып келесиздер. Номерлерин коюп койдум ушул жерге, Сүйүн кирди чыкты деп.